Бишкек менен Анкара шаарлары ар тараптуу кызматташат. Мындай шартты бекемдеген жол картасына Бишкек Анкара 2024 бизнес форумунун аянтчасында эки шаардын мэрлери Айбек Жунушалиев менен Мансур Яваш кол койду. Өнүгүү документи 2029-жылга чейин белгиленген. Бул аралыкта Бишкек менен Анкара соода экономикалык, маданий гуманитардык, заманбап технологияларды жана инновациялар багытында өз ара тыгыз алаканы чыңдайт. Иш чарага ата мекендик жана Анкарадан келген ишкерлер, эки мамлекеттин соода өнөр жай палатасынын жетекчилери менен өкүлдөрү катышты. Бүгүнкү форум бизге тажрыйба алмашуу жана шаарларыбыздын ортосундагы кызматташтыктын келечегин талкуулоого уникалдуу мүмкүнчүлүк берет. Бишкек жана Анкара динамикалуу өнүгүп жаткан эки шаар. Алардын ар бири өзүнүн уникалдуу потенциалына жана өзгөчөлүктөрүнө ээ. Биздин өз ара аракеттешүүбүз эки шаардын экономикалык өсүшү жана өнүгүүсү үчүн күчтүү кыймылдаткыч болушу мүмкүн. Шаардык муниципалитет инфраструктураны өнүктүрүүгө, шаардык чөйрөнү жакшыртууга жана бизнес үчүн жагымдуу шарттарды түзүүгө басым жасайбыз.